Баары жакшы болот кызым, кучалат болду. Кудай буйруса баары жакшы болуп, аман эсен жашына болуп келип каласың жадырап жайнап. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, мекендештер. Баарыңыздардын кутман таңыңыздар менен. Таң эрте адамдар таңды ар кандай тозот экен, достор. Бирөө жылмайып тозот, бирөө сүйүнүп тозот, бирөө кандайдыр бир деңгээлде мындай бир капалуу тоскон адамдар бар. Анткени ал адамдар кандай адамдар? Алар ошо өзүнүн дени сак жүргөн адамдардын бүгүн ошо ден соолугунан кандайдыр бир деңгээлде бир түйшүгүн тартып жаткан, кече күнү чукап, ойноп күлүп бир туугандардын ата-энесинин кашында эң жашынакай өмүрдү сүрүп жаткан, мына сиз көрүп жаткан карындаштарыбыз, канчалаган замандаштарыбыз бүгүн аты жаман оорунун айынан онтоткон оору мына бүгүн минтип төшөктү алып жатат. Достор, мен айтайын дегеним туура түшүнгүлө. Менин колуман келген эмне? Менин колуман келген ушинтип кичине болсо дагы жеткизип коеюнчу. Көмүскөдө жаткан бир мекендешти силердин алдыңарга алып чыгып, мына экран алдындагы реквизиттер турат, кол суна салгылачы. Бул бир үйдүн чырактай кызы болсо, жана ушундай балдардын энеси, бир туугандары, жакын адамдары баардыгы бүгүн көз жаш төгүп кыйналып атышат деп чакырык кылып келем. Азыр мен Жалал Абадтагы мына ушул сиздер көрүп турган больницада мына 4 дубалдын ортосунда өкүнүчтүү өмүр сүрүп жаткан, кайгылуу өмүрдү сүрүп жаткан, оорунун айынан ушундай жаны кыйналып жаткан адамдардан кичине кабар алып коелу, достор. Асия, өзүң айтсаң, өзүңдү тааныштырып, анан бүгүнкү күндө бул оору канча убакыт болду сага жабышкан? 2012 жылдан баштап оору. Акыркы 3 айдан бери больницадан чыкпай. Суу толуп, кан кусуп, операцияга муктаж болот. Врачтар операция кылыш керек деп атат. Өзүң жашың канчада, Асия? 36-дамын. 36-дасың, э? Канча балаң бар? Bir oğlum var. Bir oğlum. Görüp ana siz arkalı şunu tavuk sizden çakırdık, sizge muhtaç elime cer kayralan yandan bir Азыр ичиңде сууну эметсиң, достор карагылачы, эмне мисалы ичиндеги толгон суу уже мындай бул улам көтөрүлүп, бул азадагы шишик суу толуп, бул толгон суу мына көкүрөккө чаап, анан дем алууну кысат да, бул өпкөнүчү. Өпкөнү кысканда дем алуусу өтө кыйындап калат. Дем ала албай да калат. Ошентип азыр мынакей карындашыбыз кан кузуп атыптыр, достор. Эми кандай дейбиз? Эмне дешибиз керек? Көрүп турган адамдар айткылачы, эмне кылышыбыз керек? Ушул жаткан карындашыбыздай сиздин да биздин да карындаштарыбыз бар да. Бизди Аллах Таала мусулман кылып жаратты, адам кылды, адамдардын ичинде мусулман кылды, акыл ээлери кылды. Аллах Таала айбандан айырмалуу акыл берди. Бирок ушул акылды бир аз кичине иштетип, бир ойлонуп коелучу. Сиздин дагы ушул карындашыбыздай болгон карындашыңыз бар, менин да карындаштарым бар, кыздарыбыз бар. Бирок ушундай оору мына ушул үй бүлөдөгү, ушул апага дагы жетип, мына энекей өзүңүз айтып берсеңиз, мына кызыңыздын абалы тууралуу. Келиңиз, эже. Мына сиз, мына эжекебиз, энеке, бүгүн айтсаңыз, бул ооруну билгенде кызыңыз ушул диагноз бар экендигин качан уккансыз? 12-жылы ошо боордо неме бар экен деп айтканда, анда цирроз деп айткан эмес. Просто гепатит бар экен деп неме кылган. Андан бери лечение алып эле ошо лечение менен эле келип атканбыз. Кийин анан уже циррозго өтүп, анда да ушинтип лечение алып жүрдүк да, көп жылдан бери лечение алабыз биз. Анан быйыл ушу жайындасы башталды да, ушу жайындасы башталып, ошондон бери эле ушу больницадан чыкпай калдык. Азыр эми ушу доктурлар пересадка кылбасаңар болбойт. Уже ичине суу толо баштады да, анан каны да кусуп калды. Уже боор жакшы иштебеген да, ушундай болуп калат экен да. Ошого мекендештерибизге муктажбыз.
Биз өзү Жалал Абадтын Майлуу Суу шаарынан болобуз. Ошо Майлуу Суу шаарда төрөлгөн, Майлуу Суу шаарда өскөн. Азыр эми ушу Жалал Абад больницасында жатабыз да. Ушул жака жөнөткөн. Биз ушу Азамат Байматов менен байланышып, ушуну өзүбүз чакырдык. Биздин акыбалыбызды көрүп, элге бир жеткизип, биздин үнүбүздү элге жеткиз деп ушуга кайрылдык да. Азыр эми ушу муктажбыз да. Муктажбыз, каражат топтошубуз керек. Ушуга окшогон жигиттер болбосо болбойт экен да. Оорусаң ушинтип ооруп жата берет экенсиң, эч кимдин иши деле болбойт экен. Ошо Азаматты чакырып, биз ушуга кайрылып, элге үнүбүздү жеткиз деп отурабыз. Мен классташтарым группасына жардам сурап чыктым. Ошондо мага бир классташым айтты: "Ушу Азамат Байкеге карылып көрбөйсүңбү? Ушу Азамат Байке азыр тынбай эле ушинтип пересадка боюнча, онкологический боюнча тынбай Индияга каттып атат. Аябай жардам тиет, аябай жакшы иштерди алып барат экен" дегенине мен сразу номерин сурадым. Номерин берер мен эртең менен сразу сизге байланыштым да. Сизге байланышсам кыжалат болбо, баары жакшы болот, Алланын колунда дедиңиз. Анан мен иштен калдым да. Бар экен иштеген адамдар. Карагылачы достор, мындай түшүнгөн адамдар үчүн эң чоң үмүттөр менен кайрылып жатат бир туугандар. Ушул бир туугандардын, эже сиңдинин, эне менен кыздын, бир туугандардын, бир үй бүлөнүн үмүтүн орундатканга, ошол үбүлүлдөп өчүп бараткан үмүттүн жанданышына себеп болуп коелучу. Келгиле достор, келгилечи. Бир инсандык, сонун адамгерчилик менен бир күндүк бир кызыкчылыктагы бир суусундукту ичпей, бир күн кинотеатрга барбай эле ошонун акчасын ушуга салып койсоңор, ушу канча жыргалчылыкты Кудай сонун күндөрдү берип атат. Ошонун акысы катары садака, зекетти бергенди унутпай, жакшылыкты кылып коелучу бир туугандар. Бир кызыкчылыкты жок дегенде, эгер бир күн бир тамактанбай койсок деле, ошо тамактануунун акчасын ушул жака салып койсок деле, калганына Кудайга шүгүр десек, мен ошого чакырат элем Кудайыбызга. Аллах жардам берсин. Мынакей достор, мен бир нерсени айткым келет да, бүгүнкү күндө биздин заманыбызда, азыркы учурда бул негизи айткым келет. Анткени көп учурда канчалаган бир туугандарды көрүп жүрөм. Энеке, сиздерден Алла ыраазы болсун. Ушундай жарык дүйнөгө келишибизге себеп болгон жандар сиздерсиздер. Бул дүйнө өзү баардыгы себептер менен. Бирок биз да азыр ушул жерде туруп, достор, себебин гана кылып коюшубуз керек. Себептерин кылып коюшубуз керек. Мына ушул видеону чыгарып койгонубуз бул дагы бир себеп. Муну көрүп атып, сиздин ниетиңиз, оюңуз, тилегиңиз менен дуа кылып койгонуңуз бул өзү чоң дем күч. Колуңуздан келген тыйынды салып койгонуңуз бул чоң дем күч, чоң жардам. Себептерин эле кыла берели достор. Калганын Кудайдан күтөйлү, Кудай буйрса. Анан мен азыр ушул жерде донор болоюн деген бир тууган айтам. Азамат деген бир тууганыбыз экен. Азамат, алтыным, эгер мени угуп аткан болсоңчу, мына Кудайыбыз угуп калсаң, сенден Кудай эки дүнө ыраазы болсун. Анткени билесиңби, сенин дагы мен мындай замандашың, агаң катары айткым келет. Ушундай карындаштарыбыз же эжелери ооруп жатканда баш тарткан адамдар көп. А сен ушудан баш тартпай, колуңан келишинче ушу чөнтөгүндө турган акчасын бербеген бир туугандарды мен көрүп келем. Бирок сен өзүңдүн денеңде турган органды беришиңге макул болуп, ошого сен макул болсоң, сенин жашап жаткан өмүрлүк жарың Алла ыраазы болсун. Анын да уруксаты керек. Ошо да уруксатын берип, анан бир туугандын кашыңда аман болушун, монтип отурган эненин жүрөгүнө тынчтык орношун, мына бир себепкер болоюн дегениңе Кудай сенден ыраазы болсун. Бул кылган кадамыңдын пайдасын Аллах Таала бул дүйнө акыретте берерине эч кандай күмөнсүз эмеспиз. Аллах бере турган күндөр алдыда бир тууганым. Алла ыраазы болсун сенден. Асия, жакшы болуп кетесиң Кудайга. Макулбу? Жакшытыр карындашым. Донор болот. Мага донор болгон менин өзүм иним. Тууган. Азамат аты. 33 чыкты. Ушинтип пересадка печени кылыш керек экен дегенде мен болом деди. Анализдер тапшырып мен берем эжети. Укам барын. Мына урматтуу достор, мекендештер, колдон келген кол сунуу, ойлонбостон, убакыт короотпостон кол сунуу бүгүн өтө зарыл достор. Асиянын мен эч кимси
болбойм дегенден алысмын. Мен замандашымын, мекендешпиз. Биз келген жашоодо достор, келгиле. Жөн гана адамгерчилик менен, адамдык бир жакшы түшүнүк менен коосунуп коелу. Ушул экран алдында реквизиттер, Асияга таандык Мбанк, Сбербанк бардыр. Анан колуңардан келишинче эненин көз жашын сүртүп, колдон келишинче кайгынын көз жашы кубаныч кайланышына бүгүнкү күндө бир канча адамдардын ден соолугунун жакшырышына себеп болуп келебиз. Ошо Асиянын дагы жакшырып кетишине себеп болуп, сиз өзүңүздүн таандык соопко сиз ээ болосуз. Мен ушул азыр басып келген кадамдарыма Кудай сооп жазат деп, биз достор Кудай менен соодалашайлы бүгүн. Анткени биз бүгүн жашоодо барбыз. Жалаң гана сомдун аркасынан чуркай бербейли. Бир күнү бул сомдорубуз биздин артыбызда калат. Баары калат достор. Биз жылаңач жалгыз кетебиз, аны билебиз. Ошо жалгыз кетип бараткан мезгилде унутпаңыз бир тууган, сиз менен сиз тапкан сооптор биз менен чогуу сооп куржунду көтөрүп гана кетерибиз анык. Бул кийип турган кийим дагы биздин кийимибиз болбойт го достор. Акыркы кийимибиз ак кепин болот. Ал кепиндин чөнтөгү да жок болот достор. Силер жакшы билесиңер, биз жакшы билебиз, көрүп келебиз. Бирок сиз көзүңүз менен көрүп турган көрүнүштөр сиз менен биздин жашообузга да келери белгилүү. Бирок ошого чейин сооп кылып калайлы, жакшылык кылып калайлы достор, келгиле. Биринде жабыла көтөргөн жүк жеңил болот дейт. Аллах баарыңардан ыраазы болсун. Кимде ким кол сунуп жаткан болсо, кол сунайын деп жаткан болсоңор, ошо намазда дуа кылып жаткан бир туугандар, намазда сөзсүз дуа кылып коюңуздар. Көп мечиттеги молдокелер, эгер сиздер да көрүп калсаңыздар, имамдар сөзсүз ушул ооруп аткан бир туугандарга деп көп бир дуа кылып койсоңор. Анткени мусулмандын негизги куралы дуа деген. Биз кыргыздарда да айтылат, бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деген. Бирибизди агартып көгөртүп, сүйөп таяп жашап келген элбиз, жашай беребиз буйруса. Ача сен жакшы болуп кетесиң карындашым, эч ыйлаба. Кудай буйруса Аллах Таала насип кылсын. Мен дагы сен үчүн дуа кылам, аракет кылам. Сени үнүң элге жеткизип, колуман келген нерсени жасаганга макулбу? Кудай буйруса, өзүңө бекем бол. Жакшы тургула бир туугандар, амандыкта жолугушайлы. Азыр эми мен сарсана болуп, жүрөгүм тынч болбой, кызыма сарсана болуп отурган маалымда азыр. Эми элге кайрыларым ушу дуба кылсаңар кызыма, кызым жакшы болуп кайра өзүнүн боорума кайтса, жакшы болуп кетсе, бул азыр жашта бир эле баласы бар бунун. Ошонун жакшылыктарын көрсө деген үмүт. Ошончо кайдыгер карабаңыздар, колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер. Кыргыз элим, силерден жардам сурайбыз. Ушу эжем биздин бактыбызга силердин себебиңер менен шифа таап келсе, бул бизге чексиз бакыт. Ишенер, таянарым ушу эжем, жалгыз эжем. Менден кабар алган ушу эжем. Ошого болушунча суранам, кайдыгер карабагыла. Жардамыңарды Аллах ыраазы үчүн берип коюңуздар деп суранабыз.